Туғандар видеоның описаниясы бойынша дарбал өтшіңдіңір болсы керек. Ерте мен таңда атырып қадимкідей эле, күндөгүдөй. Шығып жұмышты баштайлы деген настрой менен шықсам, машинем жоқ. Анан эстедим, башка жерлерге койдум беле деп эстеп ойлонуп көрсөм жоқ. Эсимде точно ушул жерге койгом дедим. Жоқ, анан эми дайыма эле ушул жерге коюп элем, алып кетпейт болчу. Бүгүн билбейм, эмне жаңы мыйзам киргенби же эмне билбейм. Анаке туғандар кечинде могу жерге машиненчи. Могу знак жок болчу мурун. Качан коюп кетишкен билбейм, мен өзүм байкабай калып турмун. Азыр көрүп тургандан кийин түшүнүп отурам, что машинени туура эмес жерге коюп турмун. Анаке стоянка запрещена. Дополнительная табличка был, работает эвакуатор деген табличка, да? Анаке ушул жерде машинени алып кетиштир. Доброе утро, здравствуйте. Машину эвакуировали. Хотел бы узнать. Так, марка Kia Rio. Госномер 870 КАР. Нет, оно все в бардачке у меня. Улица Светлая, 11. Все, хорошо, понял вас. Всего доброго. Негизи мен билет болчумун машинени кай жерге алып кеткенине. Но видеонун жүрүшүндө бир көрсөтүп коет дедим. Чалып машинеңер каякта экенин аныктап алсаңар болот ушул жолдор менен. Машина эвакуация болгон жөнүндө видео тартатууга такырыпланым жок болчу, ой жок болчу. Эми мындай спонтанно болуп кетиптир. Катачылык кетиптир менден. Биз албетте инсан болгондон кийин ката кетет. Ката кылабыз. Анан байкабастык болот, чарчагандан болот. Намеренно ката кылабыз. Так что азыр барып машинени чыгарып алабыз. Канча штраф төлөдүм, чоң кандай болду бүт. Тоже видеонун жүрүшүндө силерге айтып берем. Лайктардан басып, комментарийлерден жазып, подписка болуп тургула. Таксист агайын бир туугандардын минус жерлери ушул. Туура эмес парковка кылып алып машинени эвакуация болуп кетет. Анан чоң көлөмдөгү штрафты төлөп машинени алып чыгасыңар. Маанай өлөт. Машинени тапшырып ийгиң келет. Жумушту токтотуп башка жака орношоюн депчи. 2 күндүк смена бөлдү деп коеюнчу. Аренда, бензин, эмелери төлөп, өзүнүн штрафын иштеп төлөгөнчө 2 күн кетип калды деп коеюнчу. Короче, такси келди. Светлая 11-ге баратабыз. К моему удивлению, водительдин рейтинги өтө жакшы экен. 5 го, 5. А у меня рейтинг 4935, 4979. Вот так. Все, короче, едем. За машиной, да? Да. Брат, пару слов давай от Кики. Аренда, не аренда? Не, у меня своя машина. Своя машина? Я брал ее под выкуп. Уже выкупил? Почти. Почти. Вот это у тебя что, массаж? Да. Нифига себе. Массажа там ее просто подключать надо. Не, реально. Да, мне только выехал или что? У тебя машина совсем чистая? Реально. вчера выехал, брат. Это Шкода Октавия? Да. Она же еще плюс считается как комфорт? Комфорт, да. Блин, реально здесь комфортно. 16-го года она уже... 16-го года? Да, получается, можешь взять закат комфорт, а потом, как заедешь в Москву, просто отключает. Слышал, что пассажир заказывает комфорт, и если машина там Шкода Октавия, то сразу отменяет. Нет такого. Нету такого? Ни разу такого не было. Ага, понял. Значит, это миф. Да. Такие вот. Такого не было, что пассажир отказывает. Я именно, когда в Москву уезжаю, я выключаю эконом, чтобы там какой-то хотя бы заказ, да, был нормальный. И ни разу не было такого, что там пассажир отменял и так далее. Даже бывает 10 минут, 12 минут едешь, они говорят, мы подождем. Это да, от рейтинга водителя тоже зависит, как бы. Ну, смотрят они там. Ну да. А у тебя график какой? 7-0. 7-0, да? Если не секрет, по сколько часов работаешь? Я вот больше 12 часов пахаю на арене. У меня, да, брат, смотри, получается, я выезжаю 7-7:30, бывает 8, когда не высыпаюсь, да? Да. И в 12 попадаю ночью. Даже бывает, Яндекс предупреждает, блядь, типа, через 3 часа мы вас заблокируем. И пару раз по 5 часов заблокировали. Надо просто работать, да, ну, сейчас, на данный момент, я думаю, что как-то улучшится, но сейчас хуже, да, стало такси, потому что ценник упали. Да, тарифы самые низкие. Давно в Москве? В Москве, да, где-то, брат, 7 лет вот так вот. 7 лет. Да. Я здесь еще обучаюсь, у меня это подработка. Что за? Учение, но здесь в университете обучаюсь. Ранхикс. Ранхикс? Да. Очень многие пассажиры, оказывается, вот, удивляются, когда вот водитель общается вот чисто на русском.
Да, они удивляются, даже они что-то говорят, знаешь, бывает, там сидят, обсуждают про нерусский, ну, кто-то обсуждает по-хорошему, а кто-то нет. А потом я говорю, типа, там, я тоже вообще не русский. Они такие там, ой, извините. Ну да, вот. Да, такие моменты бывают часто. По балансу показать можешь, нет? Да, без проблем. Покажу. Ну, вчера я не работал. 600-300, 4500. Чё такие скачки, а? Ну да, у меня просто сессия была. Вот за тот месяц, за апрель, 103 тысячи. Ага. Сессию закрыл. Вот. И сейчас вот уже возобновляю. Машину-то, получается, говоришь, что выкупил уже? У меня осталось, братан, в машине, если не соврать, 220 тысяч. Это ты как, таксопарк частная? У меня частный, у одного брата из Кыргызстана. У него убрал. Едем вытаскивать мою машину. Привет всем, это Кико зрители. Салам алейкум. Шахрух, тоже это Кико. 5 звезд поставлю. В общем, брат сегодня попал он 1000 на 5, да? Больше я скажу. Все, короче, достар. Жаркелелем. Пару слов. Каких именно вам сказать? Во сколько это Кико у меня вот это все обойдется? Штраф, не штраф? Так, сумма за эвакуацию 4227. У нас только наличку можно платить через терминал. Сумма будет 4400. А, терминал здесь? Да, конечно. Смотри. У меня еще есть Кико, оплата Кико за неправильную парковку, да, будет? Да, у тебя еще что работает административно. Вот терминал стоит. Просто карта приемник в данный момент не работает. Наличкой, да, оплачивать? Да. Ну, либо может перевод на юрлицо сделать, без разницы. Через мобильное приложение Банкс. Нет, улица Мира 5, корпус 2. все. Штрафстоянка. Многим это Кико таксистам Красногорска знакомо вот это место. Скорее всего, да. К сожалению. Все, я погнал, короче. Көрдіңдер достар, а? Штрафстоянка, Московская область. Спецстоянка. Қазір автобуспен 2 остановка жүріп тұруды. Барып, штрафты төлеп, за неправильную парковку. Анан Хайрабулжаға келіп, машинаны алып кетеміз. Отделениyaдан чыктым, тура эмес парковка үчүн 1500 рубль жазып беришти. 20 күндүн ичинде азандатуу менен 750 рубль төлөйм. Анан бир нюанс бар, машина организацияны колгон үчүн доверенность сурап туруп алышты. Рукописном виде, печатном виде оригинал депчи. Анан таксопарк менен байланыштым. Бүгүн суббота, эртең воскресенье, биринчи күн майрам, иштебейбиз, вторникке калтырабыз деди. А ойлонуп көрсөм, эсептеп көрсөм, бүгүнкү арендам, эртеңки арендам, понедельниктеги аренда и плюс могу эвакуация штрафы за неправильную парковку. Ошолордун бардыгы примерно 10 000 рубль барып калат экен минус. Жок дедим. Командирге кирип, варианттар барбы десем, чайга кичине тыйын калтыр, жазып чыгарып берейин дейт. Анан негизи физлицого оформлениего машинеге доверенность кереги жок го десем, жаңы мыйзам кирген. Как с вами сложно деп, мындай могу кагазды көрсөттү. Сүрөткө тартып ал деп. Мынакей, могу өзүңөр паузага коюп туруп окуп алсаңар болот. Анан эмне аларга 1000 рубль кетти эң акырын баштадым бери 200-300дөн саудалашып атып акыры 1000ге жеткенде макул болушту. Дальше уже бергим да келбей калды, принципиально вторникке чейин күтөм деген ойдочу. Анан 1000 кетти аларга. Ошондой күндөрдө болуп калат. Жумушумду өзгөртүүгүм келет го. Балким мен буларга чайга акча калтырып турган эмес чараны колдондум. Булардын ушул бизге окшогон мигранттардын, водительдер, айдоочулардын акча өндүрүү жолдорун үйрөтүп атам бул методдорду. Же бул нерсе илгертен барбы билбейм. Бир жакшы юрист болсо, маалыматтарды алып, өзүбүздүн укугубузду билип, мындай талаша турган жерлерден талашып эметсем жакшы болот. Ошондой маалыматтарды кичине мындай билип алсамчы. Туугандар, бисмиллахир-рахманир-рахим. Алып чыктык машинаны, азыр бир жерге токтоп, могу жерге эсептеп кылам, мынакей бүт алып чыктым. Эми силерге эсептеп берейин, канча акча кетирдим машинаны чыгарганга чейин. Мынакей 1000 рубль тегилерге бердим чай, буга чейин айтып алып кеттим. 4400 рубль бул эвакуацияга төлөдүм. Көбүрөөк эмес машинаны токтоткон үчүн 750 рубль. Анан 300 рубль, 285 рубль такси көрсөткөн, эртең мен 300 берип койдум. Анан 50 рубль маршрутка менен бардым, келгенде пешком келдим. Ошондо 6500 рубль машинаны чыгардым. Саат 9:54 болду. Суббота 7 май 2022 жыл. Эми ишти баштайлы. Бүгүн эртең буюрса бир нерсе кылып чыгаралы ушул кетирген акчаларды.